Кирип келген 2012-чи балык жылында торубузду балык эмес, таланттуу актер Мирлан Абдуллаев менен... Чего все с этой революцией? Слушай, я тебе даю 3 дня. Не расплатишься, ни митинги, ни революция тебе не помогут. Ага. Мои ребята устроят переворот в твоей голове. Понял? Махабат баянын мен өзүм баштайын деп ырдаган ырчы Зариге салдык. Алдын ала сүйлөшүүбүз боюнча Мирлан менен Зариге гезитибиздин башкы бетине өзгөчө фотосессия кылып, ошол эле учурда интервью кылабыз деп алып, ал үчүн каралбай калган мекемеге чыгырды. Көк муштун болуп, үшүгөндөрүнө карабай чыгармачылык деп жука кийинип, биздин айткандарыбыздын баарына көнүп жаткан каармандарыбыз тамашаторго чалынышты. Баарынан да бул жолкусунда тартуучу топ толугу менен актерлорго айландык. Ал эми окуянын кульминациясына жеткирүү үчүн дагы бир таланттуу актерду гримдеп даярдап алдык. Анда эмесе ишибизди баштадык. Алгачкы даярдык. Эч нерседен кабары жок Мирлан менен Зари арканды чечип албаш үчүн аларды бекем таңып койдук. Эки каарман тең сөмкабыз башта электеле тоңуп баштады. Батале тартабыз да деп турап, тезинен кеткиси келди окшойт. Бирок кызык, биздин максат аткарылыш керек да. Адаттагыдай эле сурообузду бермиш болуп, тамашатор экенин билдирбөөнүн камын ойлодук. Эмне үчүн ушу ырчылык аралашып калдым же башка кесип тандасам болбойт? Башка кесип боюнча окудум. Бирок мен балалык кыялдарым баары ырчылык менен байланыштуу болгон үчүн ырчылык кесибин тандадым. Анан да ырдаган жагат. Кайсы билим боюнча азыр окуп жатасың? Окууну бүттүм. Мен юриспруденцияны бүтүрүп келдим Москвадан. Ошол. Кененирээк айтсам мындай токтобой мындай оюңду кененирээк айтсам. Жок, мен бүттүм деп атпаймынбы окууну? Ошол Москвадан окуп келдим, финанс өнөр жай академиясыны бүттүм. Анан юриспруденция кесибине ээ болуп Кыргызстанга келдим кайра. Бирок өзүм өз кесибим боюнча иштей элекмин. Кайсы фильмдер жагат силерге? Ужас. Мага Эролу. Мага көбүнчө ужастиктер жагат. Кайсы режиссер? Режиссерлордун билбейм аттарына. Анан бирок кинонун аттарынан мага эме жагабы, эме фильм? Дом на холме деген фильм жагат. Сумерки жагабы? Мен Сумеркин чынын айтсам көргөн жокмун. Сизчи? Сумеркин көрсүз беле? Ни одну серию. Так анда Сумеркин көрбөсөң анан Сумеркин кылабыз, ошол ролду жаратып беришиңер керек. Экөөңөр башыңарды бири бирине тийсеңер, башыңарды жакыныраак жакыныраак да. Адилет жакыныраак тартсаң крупный. Мен бир Сумеркиден бир строчканы билем да. Ушатай меня, мен Сумеркини көргөн эмесмин, бирок ошону билем. Ушатай меня, Эдвард деген. Нет, я не хочу быть Муркой. Родился в городе Токмак, закончил школу, переехал в Бишкек, поступил в национальный. Закончил, все, начал заниматься кино. Заринин бетине күн чагылышып жаткандан улам кыйтык сөз таап кызыкты баштагыбыз келди. Күнтип атабыз Зари. Өзүнө күнтип атат Адилет. Көзүнө күнтип атат деп атам мен. Карасам көзүн ача албай атат азыр. Давай моуну мындайраак жылтыралуу кичине. Зари, чтоб көзү күнгө болбош үчүн мындай наркы бетке жылдырабы күнкө жүн. Мынака жылдырабы көзүнө күнтип атап кандай кылсак? Э? Кичине арыз кылсаңар? Жок, мындай жыласыңар, кандай жыласыңар? Я сейчас встану. Давайте. Порвётся. Ну-ка. Жыласыңар, Зари. Жылатам, покидай. Давай. Ай, жылбач бой. Ай, руки. Все, болты.
Мен бул жак карап калдым го вообще. Көтөр да. Удобно болду сага? Удобно эле? Так, келип кайтайын. Жарын алсаң, бул жак кимди аласың? Ходил на кастинги на Кыргызфильм и прошел, таким образом стал актером. Лучше не надо. Это будет смешно просто звучать, честно. Ты сейчас о чем? О чем? Да. Вы кыргыз? Хорошо, ладно, кыргыз, и? Давайте так, на кыргызском. Это не дает тебе права заставлять меня говорить на каком-либо языке. Серьезно. Мы живем в свободной стране, в светском государстве, и у нас нету такого, что обязан говорить на кыргызском языке. Мне перечислили 25 фильмов. Угу. Тоже смысла не вижу. Так. Что-то мне вообще не нравится, серьезно. Развяжите. Что за хуйня? Как к этим, блин, относитесь? Как к сволочам каким-то? Нормально. В смысле нормально? Нормально глупали вы, в смысле нормально? Ты вот сейчас относишься к нам как вообще? Кармандардын жинне тиген суроолорду берип баштаганда эле мындай суроолорду билбеген Мирландын ачууду чукул экен. Развяжи меня. Все, развяжите меня. Все, успокойтесь. Что это такое, блин, вообще? Пацанчик какой-то мне здесь что-то говорит. Болгойла атайлап эле убакытты чоюп каармандардын ачуусуна тийип, кыжырында тийген суроолорду кайталап берип жаттык. Жени келген Мирлан кыжыры кайнап кетти көрүнөт. Ну мне сейчас, да, я сейчас в таком состоянии, ты меня друба достал, да, если честно. Не в обиду сказано. Своим отношением. Спокоен просто, да, блин, такое отношение. Ну просто без меня ушиб кетели ушундай кылат. Ну а мы-то тут при чем? Ал эми Зариге кайрадан суроо узатып жатканыбызда ал коркуп кетти көрүнөт. Момпой эле жооп берип калды. А Мирландын болсо дагы деле ачуусу кете элек экен. Мирлан, айтсаң кайсы салондорго барасың көрүнчү? По салонам не хожу. А кайсы бутиктерден кийинесиз? В Дейзи иногда, а так в принципе, где как. Без разницы. Понравилось, вещь купил, одел. Ну, в последнее время, да. Сейчас уже стали более или менее. А где фильм на часу малосы? Ну, это примерно от 1000 сомов в день до 200-300 долларов. Смотря что за фильм, что за режиссер. Сёмкабыз узарып жаткандан улам баятан бери карап турган Заринин продюсери Динара Эсенгулова жени келип кетти окшойт. Кызынын үстүн күрмөөсү менен жапкылап кирди. Учурдан пайдаланып, Мирландын дагы үстүн өзүнүн күрмөөсү менен тамашалап, визага жаба тууну туура көрдүк. Сценарий боюнча эки каармандын кырдаалга болгон реакциясын, эмоциясын байкоо үчүн кесиптешим Бахияна менен урушуп кеттик. Каякка эми? Сен каякта алып атасың да? Мен жөн эле суроо атам. Анда отуруп турбайлыбы, баарыбыз эле бир саат отуруп турбайлыбы? Давайте. Жинди бала, эмне болуп атасың сен? Эмне болуп атасың, Сёмканы бузуп? Эмо, успокойся. Ты хотел тебя. Жо, эмне болуп атасың, Сёмкага кирип атасың? Эмнеге планга кирип атасың? Эм жарым саатта эмне болмок эле ооруп, эмне болмок эле? Кечирип кой. Я уже заболел. Давай сен да чечинтип кол, анан кийин май качан болуп атасың. Ой, чечинип турбай. Давай чечинтип кол. Динара Эсенгулованын ачуусу келди окшойт. Үстүңдөгү күрмөөңдү чеч. Сен дагы суукта туруп көрчү деди. Сурообузду Заринин клиптеринин суммасына бурганыбызда Зари негедир бул суроого такыр жооп бергиси келген жок. Ар жактан Динара эже дагы кошула кетти. Нарыжа канча миң болуш керек? Айтып эле коесуң болчу. Кандай? Бир күндүн баасы канча? Потому что ар кайсы жерден ар кандай заказ болот. Ар кайсы кишилер менен иштешет, ар кайсы автор ар кандай баан айтат. Ошого жараша. Суммасы точно айтып. Суммасы точно жок, ар кайсы адам менен ар кандай иштешет, ошого жараша. Баары боюнчасы айтып берет го, $1000 тартып, 500 долларга тартып жаштырабыз деп элечи. Ырды.
жаштыралык депчи. Жоошун айтып коем, ар кандай ар кайсы студияда жаштыралык. Бирле студияде бир эле аражылыкчы, бир эле оңчу менен иштешпейсиз. Анан азыр биз айтып койсок, анан кийин өзүбүз договариваемся там, правильно? Азыр айтып коюудан Не бар не жок дегендей, бул окуядан кийин ачууланып алган Динара эжени тартуучу машинага барып келели деп четке чыгарып, орто жолдон тамаша деп айтып, каармандарды эми тамашага чогуу салууга көндүрдүк. Кесиптешим менен урушуп эми ачуумду тартып жаткан оператордон чыгармак болдум. Бул жерде эми алдын ала түзүлгөн сценарий боюнча видеого тартып жаткан оператор Адилет экөөбүз уруша кеттик. Адилет. Все ушли. А что я могу сказать? Адилет! Ошону менен байланган каармандарды унутуп койгон болдук. Эч нерсеге түшүнбөй калган каармандарыбыз азыр кайта келишсе керек дегендей отура беришти. Арадан бир топ убакыт өттү. Эми жанатан бери мекеменин үстүңкү кабатында жашынып жаткан актёрубуз тиги экөөнү көрүп оозу ачылып таң калмыш болуп, булдуруктап экөөнү караса, Зари жардам сурап кирди. Здравствуйте. Аракештин образына кирип кеткен актёрубуз байлангандардын кийим кечесин карап, Заринин мойнундагы зер буюмун жулкуп тартып алайын деди эле, ырчыгыз кыйын экен. Үнүн болушунча Динара эже деп кыйкыра жолунуп алдыртпай жатты. Кыймылдаганга чулоосу жок чырмалган Мирлан Зариге болушмакчы болуп тепкиленип жатканда шамдагы актёрубуз Мирландын бут кийимин чече качты. Бут кийимди көтөрүп качып келген актёрубузду жашынган жерден тосуп алып, гүл көтөрүп чыга келгиче Мирлан кара күчкө салып, арканды бир топ эле бошотуп калыптыр. Биз кечеден бери даярданып аткан болчубуз, атайын образды жаратуу үчүн көйнөк издеп, эртең менен эрте салонго барып, чачын баарын жасатып, макияж жасатып, аябай дайындалып келген болчубуз. Анан кийин келип эле баягы съемкалар башталды. Башында эч бир ойдо жок болчу да, эч кандай мындай розыгрышчы башкача болуп атат депчи, и ушундай фотосъемка окшойт деп. Анан колдорун байлап отургузуп, анан реальный болсун, колдорун катуураак байлап эле, катуураак эле байлайлы, ат окшошпой калат деп эле катуу-катуу тартып байлап атышкан. Ага деле маани берген жокпуз. Анан бир маалда ведущий келип эле анан кыйкырып баштаганда биринчи таң калып кеттим да, анан эмнеге мындай кылып атат деп. Анан кийин кайта ойлоп кеттим. Суперинфодо мындай коллективде болчу эмес эле, дайыма так иштешчү эле. Ошон үчүн мен бул деген розыгрыш окшойт ушу деп бир жеринде айтып алдым, окшойт розыгрыш окшойт деп бир аз подозрение болуп кеттим. Анан кийин кечке созуп баягы чечинип суукта, кыштын суугунда отургандыктан аябай көпкө созулуп аткандыктан келип алып баруучунун курткасын да чечип алдым. Сен да сескиниң, ошо суукту анан кийин балким батыраак иштейсиң деген ой кетти да. Башынан эле мындай таң каларлуу болду. Съемка учурунда сүрөткө тартып атат бизди, анан эле баягы администратор билбейм интервью алган келип эле бакырып баарына үмүтпейсиң, үмүтпейсиң, эмнеге үмүтүп атасың деп, жакшы байлабайсың, жакшы иштебейсиң деп эле баарына кыйкырып өтүп баштады. Анан ошол күн бизди таң калып эле эмнелер, эмне бул ынтымагы жок мындай коллектив окшойт деп ойлоп кеттик. Ошол бирок үшүп тоңуп, мен азыр бутумду дагы не чувствую. Ошол Алдандык. Молодцы, все получилось, так вот. В конце прокололись немножко.
и оператор, и фотограф. А так, в принципе, хорошо. Молодцы. В кино вам надо идти. Да, меня просто такие псевдопатриотические эти задевают очень сильно, если честно. Башталганда, ва интервью берген баке, келю эле барны өкірген, бақыры өкірген, мен ойлып кеттімді, бұл түсіне бақы. Не хватает, смотрели. Нервный, да? Я вам нервный, я келесит поскрекен. Кыштын суғына тоңып, башында қабағым қашым дебей. Суперинфо газетасының башқы бетіне сүретке түшемдеп келіп, ақыры тамаша торғы чалынған Зари менен Мирлан Абдуллаев тамашаны тамашадай түшініп, қайсы бір жерде эмоцияға берілсе, қайсы бір жерінде өзін қарманғанына ба бердік. Емне демекчіміз. Рахмат сілерге. Ишіңерді игілік қоштоп, талантыңарды елге тартулай бергілер.